рожденный парах кенсенде. Например, 100-сом, 200-сом деген дарлар эмес да, мен дарларым эң арзаны 1000-сомдон жогоруда. Баягындай такай общий алып бардыгын бир ич ондай болот. Бир-бир баягындай ушундан кетип чыгып түшөткөн болуп калдым. Жүрөктөрүм сайгылап баягы ийне менен сайгандай болуп ойлойт. Кичинекей таранчы, сулап чачин таранчы, суу боюнда көл менен күлгө кылып карачы. Балдарыма, өзүмө бир үй кылып, үй жай кылып, мен да элдер окшоп, той тамаша кылып, баягындай кылгым келет да. Бул чакан үйдө 5 кичинекей бөбөк бактылуу балалык доорун сүрөдү. Күлгөндөрү бүт ааламга нурдай чачылып, ырдаган коңур үндөрү жүрөктү тынчтандырат. Ата-энесин кучагында отуруп, тилеген ой максаттары менен бөлүшүп, ыр бийлерди тартуулашат. Балалыктын ширин даамын татууда ата-эненин орду чоң. Эгер алардын бирөөсүнүн болсо да ден соолугу начарлап калса, балдарына кыйын болот. Ата, асказоо, таянардоо ар бир адамдын ишенген инсаны. Бул сөздү укканда кээ бирөөлөр буулугуп, жүрөгү жай таппай калат. Бүгүн биз сиздер менен Медер мырзанын жүрөгүндө кандай оору жүрүп жатканын жана кандай көйгөйү бар экендиги менен тааныштырам. Эфирдекүлөр, саламатсыздарбы? Медербек Турсунов учурда 40 жашта. Үй бүлөсү менен 2014 жылы Тажикстандын Мургабынан көчүп келишкен. Жаш кезинен ойноп күлүп чоңойгон каарманыбыз 27 жаш курагына келгенде ден соолугу начарлап ооруканага кайрылган. Ошол убакыттан бери жүрөк оорусу менен күрөшүп келет. Тажикстанда тоо болгон нерсенен тоодо жашайбыз. Тоодун арасында мен кеңири ойноп оору деген нерсени сезген эмесмин. Ошо 2010-го чейин, 2010-до уже ошо кемде ооруп калып, ошол маалда билинди да. Ага чейин мен баягындай бала маалымда, башка маалымда билинген эмес. Ата энем өтүп кеткен. Мен өзүм атамды көргөн эмесмин. Энем өтүп кеткенине бир 4-5 жыл болуп калды. Туугандарым болсо, эки эжем бул жакта күйөөдө, бирөөсү Тажикстанда. Тажикстанда бир акем бар, ода өзүнүн жашоо тиричилиги менен өзүнөн ашпайт да кыскасы. Паспортубуз граждандык Кыргызстан алдыгы. Бул оорунун негизи мынау билинишин боюнча биз 2010-до билгенбиз. Бирок ал точно диагноз чыкпай жүргөн. Ал жакта мындай аппарат, баягындай нерселер болбогонун эсебинен билинбеген. Кийин уже оорусу күчөй баштаганда бул жака көчүрүлүп келген. Бияка келгенден кийин биякта аппаратка түшкөндөн кийин уже диагноз чыккан. Мындай жүрөгүң рожденный парах экенсиң деп. Медербек Турсунов көптөгөн ооруканаларга кайрылып, учурда операцияга даярдык көрүүдө. Ден соолугун кыйнаган илдеттен тезирээк айыгуу үчүн Бишкекке барып жүрөк кемтигин жаматуу зарыл. Операциянын жалпы баасы 5000 долларды түзөт. Дарыларды баягы тем более бул мен дарыларым алгиндай арзан дары эмес да, например, 100 сом, 200 сом деген дарылар эмес да, мен дарыларым эң арзаны 1000 сомдон жогору да. Ошондо кээде акча болуп калганда алып ичем, кээде болбой деле калат да. Бир ай кеткандарым, например, бир 5000 аралыгын толуктап калат да. Уяк бияк бир ай кеткан болсом, баягы барып көрүнсөм, дарыларым жазып берсе 5000 туура келип калат, например. Бул 5000 мен 5000 сразу берип эле дарыны уктум, ошол боюнча алып келип иче албайм. Мунун да алсам 1-2-сүнү, баягы керектүүсүн алып калгандар пока туруп турат. Пул болуп акча болгондо дагы барып дагы алып дегендей. Баягындай такай общий алып бардыгын бир ич ондой боло элек да. Биз изденип көрдүк. Биринчисинде, эң биринчисинде кардиологияга бардык. Кайрылдык эле ошол жердеги доктурлар биз өзүбүз эле операция жасап коебуз. Эгер сен акчасын көтөрө алган болсоң деп эле ушундай деди эле. Бардым эми жолугушкандан кийин биз жасай эле айткенбиз. Бул болбойт экен, уже возрастыңда өтүптүр деп унабады. Анан ош кардиого кайрылгула деди эле. Ош кардиого кайрылсак, аларда биз жасай эле айткенбиз, Бишкекке кайрылгула деди. Быйыл кышында көбүрөөк ооруганын эсебинен Бишкекке бардым.
Бишкекке барсам, Бишкекте жасап беребиз. $5000 эмнеси үндө акча кыласың да кел. Ушул жерде болсоң, биздин көз алдыбызда болсоң, первый очередь лечение жасайбыз деди. Сразу операция эмес. Лечение кылып туруп, анан жасап коебуз деди. Онун кечегинде келип бул жакта дагы Жалал-Абадта жакшы экен дегенден Жалал-Абадка да бардым. Жалал-Абадта барып көрүнүп, ол буксам операция жасаса болот, бирок азыр сенде анемия бар экен, анемияга лечение алышың керек. Өпкөң ооруйт экен, өпкөңө лечение алышың керек. Ошолорду кылып келсең анан кийин операция жасайбыз дейт. Мурун алдым билинбейт эле, кээде ысыктабы, билбейм, өзүм да түшүнбөйм, кээде бир баягындай ушумдан кетип чыгып түшөткөн болуп калдым. Кээде бул постоянный учур эмес, кээде эгерде бир 2 айда, 3 айдабы ушундай бир кокустан жыгылып түшкөн учурлар болду. Дагы мындай жүрөктөрүм сайгылап, баягы ийне менен сайгандай болуп ооруйт. Жүрөктөрүм кысылат, эңкейип жумуш кыла албаймын. Уйку келбейт да кыскасы. Ушундай бир нерселер болуп турат. Буга чейин жумуш кылып эле жүргөм. Ал жактан келгенден кийин буякта кадимкидей сакайган сыяктуу жүргөнмүн да. Бул жакка келгенде, Тажикстандан келгенден кийин бул жакта иш кылып эле жүргөнмүн. Любой ишти кылат дейм, грузга барат дейм, башка нерселерди кылат дейм, мойкада иштейт элем. Көпчүлүгү банияда иштеп жүрдүм эми, жеңил иштеп ошондой нерселерди кылып жүргөнмүн. Күздө уже мойка суук болуп калды деп, күздө мойканы токтотуп койгон бери вообще иштебедим. Анан бери постоянный эле ушу больницада эле жүрөм да кыскасы. Көп жүргөндө энтигип, чарчап калып, алсырап баягындай болуп кыйналам да. Мындай сүйлөгөндө да, сүйлөсөм дагы дышка болуп энтигип кыйналам да. Өзүмө билинет да эми. Учурда бул үй бүлөнүн тиричилиги мамлекеттен бөлүнүп берилген акча менен камсыздалууда. Балдарына алуучу жөлөк пул жана өзүнүн пенсиясы жалпы 12000 түзөт. Отурган үйү да ижара болгонуна байланыштуу каражат дары дармекке кээде артпай калат. Илдет оор жумуш кылганда адамды чарчатып алсыратат. Андыктан учурда Медер мырза ден соолугуна байланыштуу үйдө жумушсуз отурса, аялы Тилякан Дейдова тамак ашка каражат табат. Балдарыма пособие чыгарганыма анда да болбойт экен, силер Тажикстандан келгенсиңер, силерде баягындай жер үлүшүңөр болбосо дагы бир нерсе ошондой болуп балдарыма пособие чыкпай жүргөн. Ошентип ояка барып, буяка барып кылып жүрүп бир жылдын аралыгы болуп калды уже балдарыма пособие чыгып, өзүм пенсияга баягы инвалидти котордум. Ояктан деле алчубумун, буяка которуп алганыма бир жыл болуп калды. Ошо экөө биригип 10000 сом эсебинде 10000-12000ге барып калат да, например. Ошо 12000 ошол кээде жетишет эми, Кудайга шүгүр, тамак ашыбыз бар, балдарыбыз окуйт. Ошондой нерселер эми кээде жетпей калат деген нерселер. Ижарага алганбыз. Бул жерге биз өзүбүз бул квартирада буга төлөп жашайбыз. Буга азыр 2 комнат 2000-ден 4000 сом берип жашайбыз. Жок, бул жерде азыр андай баягындай шарты жок. Биз баягы арзандыгына кызып эле жашап отурабыз. Бул жерде душ, баня деген нерселер жок. Бала чакабызды баягындай обычный эле кадимкидей эле эмеге салып алып эле жуундурабыз да. Ошондой нерселер бул жерде шарты жок. Эми арзандыгына кызып эле жашап отурабыз да. Биз азыр мынау 7 ай болуп калды. 7 айдан бери мен үйдөмүн. Эч жака чыкпадым балдарым менен. Балдарымды негизи мен аялымдын ордуна мен багып отурам. Аялым жумушка барып келип жатат. Ошо аялым иштеп келет. Биткенин таап келген акчасына кичине тиричилик кылабыз. Ошентип эле отурабыз. Мен азыр үйдө элемин. Балдарды өзүм карап жатамын. Мен кечегинде операция болгучам эми кичиненен бул өлбөгөн жан экен. Кичиненен тиричилик чыгып ояк бияка иштеп акча таап келсем, сен өзүң эле балдарыңды өзүң эле карап, өзүң эле үйдө отур деген нерселерди айтып отурам. Кудай кааласа эртең биринчи күндөн бир жумуш издеп чыгайын деген ойлорум бар да.
кичине болсо да мындай жеңил иштерди карап эми оор жумуш болсо чыдабайм да. Чыдайм деле иштей берем, просто келгенден кийин ооруп калам да. Мынау чоң кызым акыл тапкалы бери уже келип ата көрдүңүз деп баягындай кылат да. Мынан балдарым деле уже мага ынанып калды да, жанымдан кетпей кирип чыгып апасыга караганда мага көбүрөөк келет да. Келечекте менин эле ниетим биринчиден эле ден соолугум болсо, ден соолугумду биринчи ден соолугума каражат болсо, ден соолугум чыңдап алсам эң биринчи байлык ден соолугу экен. Ден соолугум болсо анан калган нерсени мен иштеп деле кылып алсам болот экен. Мен ага мындай жетишип бардык жокту кылсам болот. Эң биринчи ден соолугумду кылып алсам, кийин экинчи орунда балдарыма, өзүмө бир үй кылып, үй жай кылып, мындай элдер окшоп той тамаша кылып баягындай кылгым келет да. Бирөөлөр чакырып баягындай нерселер үмүтүм бар да. Эми балдарымды окутуп чоңойтуп бир жерге кыздарымды турмушка берип балдарымды үйлөп деген ниеттер бар да эми ар бир адамда. Жашоомдо кыйынчылык деле жок, эми кудайга шүгүр беш балам бар. Балдарым менен жашоом жакшы. Ата сурганда бир аз ойлонуп калабыз, кыйналып шулардын эмесин көрсө деп. Тилеген ой максатыбыз ошо атасы жакшы болуп кетсе. Саламатсыздарбы урматтуу кыргыз элим, менин атым Дүрлакан, жолдошум Медер жүрөк оорусуна байланыштуу 2010 бери жүрөк оорусу менен күрөшүп келатат. Ошон үчүн сиздерден жардам сурап атабыз. Опрессиясыга Бишкекке барып опрессия болуш керек. $5,000 деп атат. Ошо $5,000 үчүн сиздерден кайрымдуулук сурайбыз. Колуңуздардан келишиңизче жардамыңыздарды аябаңыздар.